Өнүгү материалдык жана рухий нерселердин кууулуштардын артка кетпей алга карай мыйзам ченемдүү өзгөрүшү өнүгүүнү башка өзгөрлөрдөн ушул үч касиеттин чогу болушу айырмалап турат. Өнүгүүнүн натыйжасында объектинин жаңы сапаттык абалы пайда болот. Өнүгүү мүмкүндүгү материя менен аң сезимдин жалпы касиеттеринин бири. Сиздерди алдыдагы сааттарда өнүгүүгө карай программасы менен болууга чакырам. Кызматыңыздарда Айжан Омолдошова. Ош шаардык муниципалдык ипотекалык компания 2022 жылга чейин жалпы суммасы 515 миллион сомду түзгөн 3 көп кабаттуу турак жайды пайдаланууга берүүнү мерчендеп жатат. 3 этап менен берилүүчү жалпы 220 батир шаардыктарга 12 жылдык мөөнөттө 4% менен берүү пландаштырууда. Ошол эле маалда 500 000 ашык эл жашаган калаада турак үйгө кезекке тургандардын саны 10 000 ашкан. Турак жай маселесин чечүүгө өбөлгө болчу мамлекеттик ипотекалык компаниянын иши туурасында кесиптешим Мүргүл Бокошова айтып берсин. Пандемияга байланыштуу куру мөөнөтү 4 айга кечеңдеген ипотекалык негиздеги көп кабаттуу үй келерки жылы пайдаланууга берилет. Ал ипотекалык программаны реализациялоодон. Тактап айтканда Ош жана Жалал абад шаарларын калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик дирекциясы курган үйлөрдөн артып калган батирлерди ипотекага берүүдөн түшкөн каражатка курулууда. Бул үйдүн жалпы көлөмү боюнча айта турган болсок 80 батирлүү болуп, жер төлөсү каралып, анан биринчи кабаты, назы биз турган кабат, бул ушул техникалык кабат деп өзүнчө түзүлдү. Жалпы аянты 7795 метр квадрат курулуш аянты болжолдонуп жатат. Келечекте бул ушул кабатты, азыр сиз көрүп турган аянтты ушул коммерциялык структура катары берип, аукцион аркылуу сатып, ошол аркылуу турак жай фондунун көлөмүн чоңойтолу деп аракет жасап жатабыз да. Мунун бир эки проекти өзгөчөлүктөрү болуп атат. Биринчиси, мына азыр көп жерлерде билесиздер, мына баягы сыртын боюнча коммуникациялык мүмкүнчүлүктөр, мисалы өрт коопсуздугу, башка мүмкүнчүлүктөр, тейлөө мүмкүнчүлүктөрү боюнча эске алганда мен азыр көп жерге мындай өзгөчө катары айта алам. Биринчи ушундай мындай жөнөкөй тил менен айтканда ушундай көп кабаттуу үй курулуп атат, анын сыртын толук ушул жанагындай атайын спецтехника айланып өтө алат, бар жагына келе алат. Анан экинчиси сыртын мындай толук суюк травертин менен кооздолуп жатып атабыз. Ал суюк травертиндин бир нече артыкчылыктары, эң негизгиси анын нымга, анан түрдүү механикалык аракеттерге туруктуу экендиги. Үчүнчү мындай өзгөчөлүгү, биз биринчи жолу ушул мунун короосун күн энергиясынын эсебинен жарыктандырууну проектирледик, долбоорлодук. Куда кааласа мына ички иштер бүткөндөн кийин ал болот. Демек шаарда мындай жарык өчкөн учурда дагы бул жердин короосу жарык болот. Демек андай жерде коопсуздук сакталат, элдер үчүн бир ыңгайлуу шарт түзүлөт деп айтсак болот да. Ушул жердеги курулуш жүрүшүп атканда дагы бир өзгөчөлүк бар. Мындай стандарттык абалда курулушту өзү үч түрдүү көзөмөлдөшөт. Буйрутмачынын техникалык көзөмөлү, ошол долбоордун авторунун көзөмөлү, анан кийин мамлекеттик экотехникалык инспекциянын инспекторунун мамлекеттик көзөмөлдөө. Биз бул жерде төртүнчү көзөмөлдөөнү киргиздик. Бул коомдук көзөмөл деп аталат. Атайын ушул мына курулуп жаткан материалдардын сапаты жөнүндөгү маалыматты түз электрондук базада берүүчү аппараттар сатып алдык дагы. Ар квартал сайын ушул көчөдө жүргөн адамдарды, ал эч кандай курулушта түшүнүгү жок эле адамдарды алып келип, ошол приборду иштетүү менен көрсөтүп берип, анан кийин ошол курулуштагы колдонуп аткан материалдын сапаты жөнүндөгү маалымат алабыз. Айтсаңыз, бүгүнкү күндө ушу 500 000 чукул калк жашаган Ош шаарында турак жай маселеси кандай, канча адам кезекке турат, анан ушул курулуп аткан мамлекеттик ипотекалык тартиптеги үйлөр кандай жарандарга, кандай тартиптерде берилет ушул боюнча кененирээк айтсаңыз? Сиз абдан туура мындай өтө көйгөйлүү маселени айтып атасыз. Өткөндө биз Ош Прим телеканалында биз коомдук эмес уюмдар менен болгон жолугушуу болду да, аларда ушундай статистикалык маалымат бар экен. Бүгүнкү күндө Ош шаарында 120 000 жакын адам турак жай алууга муктаж. Анын ичинен биздин Ош шаардык мэриясына кайрылган түздөн түз түрдүү абалда бекер сурап же бүтүрдүү абалы менен же ипотекалык шартта 5600 адамдан ашык адам турат. Анан биздин ипотекалык ишкана түзүлгөндөн кийин ал базаны жаңылап карадык. Түздөн түз только ушул муниципалдык ипотекалык программанын алкагында үй алат элем деп кайрылган бүгүн 1545 адам кезекте туруп атат. Эми азыр мына биз куруп атабыз, бүгүн биринчи 80 батирлүү квартира. Бул квартираны куруп бүткөндөн кийин алсак тигил жакта 1500 000 адам кезекте турат. Демек мындай потребность, буга суроо талап абдан жогору. Себеби мунун жеңилдиктери болуп атат. Мына азыр Кыргызстанда биринчи жолу Ош шаарында эң төмөнкү көрсөткүчтөгү ипотекалык программа иштеп жатат. 4% деген менин оюмча Кыргызстан эле эмес, Орто Азия өлкөлөрүндө даже мындай жакынкы чет өлкөлөрдө дагы мындай көрсөткүчтөгү пайыздагы ипотекалык программа жок.
Экинчиси, значит, негизинен биз социалдык коргоого муктаж болгон бюджеттик сферада иштеген адамдарга мындай упор жасаганыбыз үчүн дагы ошол багыттагы кызматкерлердин көбүрөөк келип аткандыгын биз билебиз. Экинчиси, ал ошол жаранын эч кандай атында үй жери, кыймылсыз мүлкү болбош керек. Эгер айыл чарба жери болсо боло берет. Анан ошо турак жайга жери болбош керек, анан батири болбош керек. Анан үчүнчүсү негизги талап бул кирешеси. Ошол кирешеси толук ошол немеге ошол ипотекалык кредит да, бул мүлктүк кредит, акча кредити болбосо дагы ошону төлөөгө жетиштүү болуш керек да. Анан кийин баягы мурга чейин биз ипотекалык шарт үй алган адамдардын мындай кайрылуу процедурасы узак болчу. Мэрияга кайрылат, мэрия муниципалдык менчик башкармалыгына кайрылат, ал биздин ишканага, анан банкка беш ишкана аркылуу кетчи. Бүгүн атайын ушундай муниципалдык ипотека менен иштеген атайын структура ишкана ачылгандыктан мындан кийин андай процедура бюрократиялык баягы тепкичтер алынып ташталып, бир гана ушу ишкана менен иштелет, а ишкана менен келишим түзүлөт. Банк жок, анан банк операциясын аткарып, жарандарга мындай жеңилдик, мындай бюрократиялык элементтерди алып таштоо шарттары кошулуп атат да. Ошондой жалпы үйлөрдүн санын, батирлердин санын эске алсак, 200-220 болот экен. 22 жылдын 27 мартына Куда каласа, биз 220 үйдү шаарлыктарга беребиз деген графигибиз бар. Анан ушул жер маселеси шаарда аябай курч эмеспи? Ушул үйлөрдү курууда жер маселесин кандай чечсиңиздер үчүн? Билесиз, 16 жылы башталды, биз үйдү 18 жылы куруп баштадык. Программа 16 жылы башталган. Ушул 2 жыл аралыгында биз акча корун топтоп, бирок жер болбогондуктан 2 жыл курбай олтурдук да. Анан мына ушул турган аянтты бизге Ош шаардык мэриясы берген, муниципалдык менчик баланс, менчиктин балансындагы жерге куруп атабыз. А мындан сыртка 2 долбоорубузду анда жери менен деп тендер жарыяладык. Ошондо жерин баарын кошуп, орусча айтканда под ключ бүтүрүп берүүнү буйрутма кылдык. Эске салсак, бейрасмий маалыматтар боюнча турак жайга кезекке тургандардын саны экинчи борбор атанган Ош шаарында 100 миңден ашкан. Маселени чечүү үчүн кала бийлиги атайын турак жай микрорайон түптөнү мерчемдеп жатат. Миргүл Бокошова, Акжолай Башев, Ош шаары. Уй баксаң берекеси миң үйгө деп бекер айтышпайт. Бир уй берген сүт үйдө каймак, сармай, эжигей, мыкчыма, быштак, сүзмө дагы башка сүт азыктардын түрүн берип дасторконго береке чачат. Айылдарда уй кармагандарга бул жаныбар азык эле эмес, киреше булагы. Таласта өтмөк ашуусун этектей жайгашкан Талдыбулак айылынын тургуну үйдө мээнет менен жасаган азыктарын сатат. Бирок бул азыктарды дүкөндүн текчелерине кооздолуп таңгакталган түрүн сатууну кыялданат. Таластан кабарчыбыз Салика Сариева мындай ой малчылыкка ылайыкташкан Талдыбулактык айымдардын бардыгында бар экенин өз көзү менен көрүп келген. Майдын 30-тары көчүп кетебиз. Суусамырда толук 3 ай отуруп келебиз да. Кымыз сатабыз.
айдын сүт сатабыз, бең сүтүн. Анан курут, сүзмө, каймак, сармай. Анан эми бизге ошо азыр элдин баары эле таза тамакты, таза этти, таза эмени жактырып, мурункудай эмес эл алдангысы келбейт. Анан ошого бизге бир көмөк болсо, түшүндүрүү болсо, ошол өзүбүздүн жасаган мээнетибизди элге чыгарсак деген жакшы бир тилегим бар да. Түз эле бизден барып магазин менен договор кылып алып, жашынакай көрүнүштө баштыкчыларга салып алып коюп койсок, элге да жакшы болмок, таза болмок. Себеби көбүнчө эле азыр курттан да коркушат да, бышырышпайт. Анан мен бышырам суусамырдан күнүнө бир бер жагы бир 70 литрдейин ошону деле эки бөлүп бышырып, уютуп жасайбыз да. Анан элдин баарын ошого чакырат элем. Себеби аны биздин балдарыбыз жейт, кайра эле өзүбүз жейбиз. Ошону жакшы аткарып, таза кылсак балдардын келечеги үчүн, өзүбүздүн ден соолугубуз үчүн элге деле караш керек деп ойлойм да. Сүт азыктарын сатканга чакан-чакан илиштер, баштыкчалар куртту салганга, анан өзүнүн логотиби же болбосо бир фирма сыяктуу кылып мындай өндүрүш кичинекей кичи ишкана сыяктуу кылып ушундай окуулар, семинарлар көп болсо тренингдер. Анан жаштарды өзүбүзгө тартсак, жаштар ушу үнөмдөгөндү билсе, ушул иштеткенди билсе жана ушул айылдын болгон берекесин баарын ушул колдон жасап, колдон элге жеткирсе, анан таза продуктыга жеткирип, өзүнүн ден соолугубузга кам көрсөк деген ой тилектерибиз бар. Бул мына кышкы айрандын уюшу ушундай болот. Себеби азыр майлуу аябай. Тартылбаган ынакта. Анан кийин тиги да бир ушул жаштарга айтар акыл кеңешим бул да. Сүттү бышырып алдык, тартканга убактым болбой калды да. Анан кийин аны чарага куюп, илгерки биздин апаларыбыздай, чоң энелерибиздей болуп, астына жылуулап, төрт бүктөп кол арчыны салып, анан ысык сүттү куюп койсоңор, мына тармал каймак деген мындай каймак пайда болот. Жаштар билет, жеп деле калышкандар бардык, билбегендер бар. Себеби бул деле муну чыгарбай эле айранды уютуп койсоң, айран мындан дагы кой уюп калат дагы, бул каймак деле кетип калат. А бул балдарыңарга жакшы да, сүттүн үстүнөн эртең менен айранды уютарда калпып алсаңар, муну балдарыңар жейт, бышык каймак, тармал каймак деп койчу. Кыз май, эркек май деп коет. Эркек сары май мындай быдырала болот. Быдырала түшөт да. Бул ушу мен байкашымча жаңы май айында, июнь айында куюлган майлар мындан да удуракай болот да. А бул күскү эркек май да, бул өтө удуракай болбойт. А тигилер кадимкидей бөлүнүп тоголок тоголок болот. Сары майдын кандайдыр жыты эч убакта кетпейт. Таза сары майдын. А жанагы мына көрдүңүзбү? Мунунун тим эле жыты ошо боюнча. А тиги кошулма майынкы жыты жок. Анан мындай вазелиндей болуп илешип калат экен мынтип. Себеби биздин тегеректен дагы баягы уй сабай мынтип тургандар оптом алып сата коюшат да, мен көрүп калам да. Себеби сырткы баштыкчасы бар, дагы бир фирмасынын бирдекеси бар, алар кете берет, бул таза каймак экен деп. А биз элдики жетпей жатат. Элге ушундай көңүл бурулуп, элге жакшы нерселерди окуп үйрөтсө, эл бат кабыл алат эле дагы, жакшы нерселерди жасап чыгарат эле. Лейлек районунун алыскы тоо арасындагы өзгөрүш айылында ички жана сырткы туризм жакшы өнүккөн. Көз жоосун алган кооз жаратылышы, асман тиреп турган тоосу, аны менен катар эле меймандостуктун үлгүсүн көрсөтө алган жергиликтүү тургундардын мамилеси эс алуучуларды өзүнө тартып турат. Кыргыздын менталитетине ылайык үйгө келген конокко эң эле биринчи кезекте даам сунуу ага болгон сый мамилени билдирет. Бул айылга жыл сайын миңдеген коноктор келгендигине байланыштуу элеттиктер эс алуучу жайларды куруп, тейлеп турушат.
Тамагашы сапаттуу жана пайдалуу болуш үчүн балык өстүргөн Рахила Абдыжалил кызы бир күндө 100 килограммга чейин балык сатат экен. Аймактык кабарчыбыз Нургазы Жайнака форель балыгын өстүргөн ишкерге жолугуп баарлашкан. Шартарабы тоолор менен курчалган өзгөрүш айылындагы жол боюнда жалгыз гана балык өстүрүүчү ишкер бар. 5 жылдан бери балык чарбачылыгы менен алектенип келет. Жайгашкан жери форель балыгын өстүрүүгө ыңгайлуу келип, керектүү болгон бардык шарттар түзүлгөн. Биз барган учурда өзү жоктугуна байланыштуу келини балыктарына кам көрүп жатыптыр. Учурда бул көлмөлөрдө 10 миңдей балык багылууда. Балыктарда эң биринчи бул таза суу, кислород болуш керек. Агын суу, бул булактын суусу. Булактын суусун ушинтип турбалар менен тартып келип, дайыма негизи кислород болуп туруш керек. Анан суусун карап турабыз. Эгер кислород бир аз азайып калса, жалбырактар түшүп калса, кислород азайат да, суу тосулуп калса. Ошол суудун агып аткан көлөмүн байкап турабыз. Анан градусун карап турабыз. Бирдей градуста болуш керек. Бул булактын суусу кышында жылуу, жайында салкын болот экен. Тоо шартында булактын суусу менен өстүрүлгөн балык жогору бааланат. Ошол эле учурда жолдун алыстыгы чарбачылыктын бул түрү менен алектенгендер үчүн чоң түйшүктү да жаратат дешет. Анткени балыкка керектүү болгон азыктарды атайын буйуртма менен алышат. Мындайда анын баасы чет өлкөнүн валютасынын кунуна жараша кымбатка туруп калат. Жеми кымбат, евро менен алынат. Анан биз ошо жемин актабаса деле, бул айыл жергеси болгон үчүн элдин чөнтөгүнө да карап туруп, ошого жараша бааны коюп туруп, анан сатып атабыз да. Анткени азыр евро көтөрүлгөн сайын жемдер да кымбаттап кетип, бирок эми кымбат болсо деле ушу элибиз жесин, витамин балдарга, карыларга, бүт эле негизи ден соолукка пайдалуу деп ошол ачып жатып багып жатабыз кызмат кылып. Мындай учур кыш айларында гана болуп калат. Жай айында бул айылга эс алууга келгендердин саны көбөйүп, күнүнө 100 килограммдан ашык балык сатылат. Чийки балыкты бышырып берүү үчүн атайын эс алуучу жайлар да курулган. Жалпысынан өзгөрүш айылында келген конокторду тейлөөчү 4 жай бар. Аларда балыкты дал ушул жерден сатып алышат. Сезондогунда эс алуучулар эле бизде башка жака эме кылбайбыз, экспорт, анткени ушу келген элдерден эле артпай калат да. Анан эс алуу жайлары бар, ошолорго элдер келип бизден алып кетет, алар бышырып беришет. Балык көбөйтөт, балык бир күндө бир коллектив келсе, коллектив 20 килограмм, ошондо бир күндө 100 килограммдан ашык сезондо даярдайбыз да. Ушу мына бизде балык ачылгандан бери көбүнчө балык да. Балык, анан таш кордо, дымдама, куурдак бар, кирил бар, баягы тоо ошол. Өзгөрүш айылы тоо арасында жайгашкандыктан дыйканчылык кылууга шарт жок. Ушул себептүү жергиликтүү тургундардын киреше булагы келген туристтерди тейлөөгө багытталган. Анда да тамак аштын ден соолукка пайдалуулугу башкы орунда турат экен. Форель бул ден соолукка пайдалуу жагы, негизгиси D витамини бар, бул сөөктөргө, балда сөөктүн жакшы бекемделүүсүнө жакшы эме түзөт деп ойлойм. Анан акыл эске, эс тутумга жакшы. Анан жеңил негизгиси көбү диетада тургандарга жакшы жеңил тамак аш болот. Учурда форель балыгынын 1 килограммы 430 сомдон сатылууда. Бул жылдагы пандемияны эске албаганда келген туристтер эле айына 5 тоннадан ашуун балык сатып алышат. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайыт уулу, Баткен облусу. Жетөгүз районунун Кызыл Суу айылынын тургундары жубайлар биригип заман талабына ылайык балдар бакчасын ачышты. Мектепке чейинки билим берүүнү өнүктүрүүдө бир гана мамлекетке таянбастан элеттик демилгечил тургундар дагы өз салымын кошуп жатканы көптү кубандырат. Белгилей кетсек, имараттын курулушу 2019 жылы башталып, өздүк салымы 10 миллион сомду түзгөн. Мындан тышкары Ысык Көл өнүктүрүү фондунан 3 миллион сом бөлүнгөн. 100 орунга ылайыкталып, бөбөктөрдүн бактылуу балалыгы үчүн бардык шартын камтыган бакчага биздин кабарчыбыз дагы күбө болуп келди. Эң биринчи кире беришин баягы кыргыздын гербин желегин чагылдырдык. Себеби ошо кенедей бала болсо дагы ушулордун патриотический сезимин ойготолу деп. Андан кийин ушул детсад негизи 100 орунга ылайыкташкан. Азыркы
азыркы замандын талабына ылайык бардык жагын проектиге камтыганбыз. Жылуу кенен, анан албетте түрдүү оюнчуктарга толгон бөбөктөр үчүн ойноо залы. Төрт тайпанын ар бирине 25 орунду уктоочу бөлмөлөр. Мунун баары Кызыл Суу айылынын эң кичинекей тургундары үчүн ылайыкталып салынган бала бакчанын шарттары. Бая ааламга жол айылдан башталат дегендей, эң биринчи бул келечек үчүн ата-эненин тарбиясы, андан кийин эле детсаттын тарбиясы болот экен. Биз өзүбүздүн турмушубуздан байкап калдык, себеби неберебизди берип уже биринчи класска баргыча бүт 36 тамганы таанып, кадимкидей өзүнүн сабатсыздыгы жоюлду да. Анан ошондон биз ойлойбуз, ушу детсад бул келечекте фундамент деп эсептесек болот. Себеби ушул жерден бала кандай тарбия алып, кандай билим алса, ошол бойдон калыптанып калат деп мен эсептейм. Бала бакча ушул турмушка баягы 100 жылды мурун эстесең бактык дегендей, биз ошо 100 жылды мурун эстеп ушу балдар билимдүү болуп калса экен, кийин ушу Кыргызстандын келечегине жараган балдар тарбияланып өссө экен деп ушундай да максатыбыз болду. Бул демилгени элеттик жубайлар көп жыл бою ишке ашырууну кыялданып келишкен. Экөө тең агартуу тармагында үзүрлө эмгектенип, бул иштин оорчулугу менен жемишин бирдей билгендиктен, шаар менен элетте тарбия алган балдардын билим деңгээлинин ортосунда ажырым болбошу керек деген максатты көздөшөт. Андыктан Канатбек мырза бакчанын курулуш иштеринде бардык жоопкерчиликти өзү көтөрсө, жубайы Жылдызайым бакчанын уставынан тартып, жасалгасына чейин баштан аяк көзөмөлдөгөн. Анткени Жылдыз Асакеева эмгек жолун дал ушул мектепке чейинки билим берүүгө арнап, көп жыл бою мамлекеттик бала бакчаны жетектеп, иш ыргагын жакшы билет. Бизде эң актуалдуу көйгөйлөрдүн бири бул айыл жерге болобу, шаар жергесинде болобу, бакчалардын тартыштыгы да. Анан ушул бакчанын тартыштыгынан ушул идея үй бүлөбүздө баягы бир ичибизде бир багып жүргөн ой болду да. Анан бирок материалдык техникалык базабыз ага жетчү эмес ал кезде. Балдарды чоңойтуш керек эле, туш-тушка өзлөрүнүн турмуштагы ордуна коюшубуз керек эле. Анан мына балдар чоңойду буюрса, алар тиги ар кайсы жерде иштеп, ушу колдон буттан алышты да. Бая төртөң төп болсоң төбөңдөгүнү аласың деген жакшы сөз бар эмеспи кыргыздын? Ушу үй бүлөбүздүн бир оюбуздун баары бир кылка, бир девиз, бир максат менен иштедик да. Эки кабаттуу балдар бакчасын түптөө үчүн жалпы 13 миллион сом сарпталган. Анын 10 миллион сому өздүк каражат болсо, 3 миллион сомун Ысык Көлдү өнүктүрүү фонду каржылаган. Учурда 25 кишини жаңы иш оруну менен камсыз кылган бул бала бакчаны ишке салуу үчүн лицензия алуу маселеси тез арада колдоо тапса, Кызыл Суулук бөбөктөр үчүн заманбап жаңы бала бакча өз ишин баштайт. Нуркыз Абдрахманова, Эдил Мелисбеков, Бакыт Шайымбетов, Алатоо 24, Ысык Көл облусу. Учурда пицца көпчүлүктүн сүйгөн тамагына айланган. Эми аны башка өлкөлөр жасаган рецепт менен эмес, нукура кыргызча ыкма менен даярдоонун жолун Кочкор районундагы эки курбу кыз ойлоп тапты. Колбасанын ордуна чучук кошулуп жасалган кыргыз пиццасына ушул тапта суроо талап дагы көп болууда. Ал эми тамактануучу жайдын ичи өзүнчө көркө бөлөнүп, кардарларды тартат. Келечекте эки курбу бул ишкерликти кеңейтүүнү пландаштырууда. Кененирээк Алишер Аскарбеков айтып берсин. Саламатсыздарбы, кош келиңиздер. Сиздер азыр Сырдуу пиццериясында, Кочкор жергесинде Сырдуу пиццериясында келдиңиздер. Кош келиңиздер дейм. Менин партнерум, коллегам Бермет. Азыр биз сиздерге кичинекей экскурсия кылып беребиз биздин пиццериябыздан. Бул жерде кичинекей чакан кухнябыз. Бардык биздин пиццалар, даамдуу пиццалар ушул жерден жасалат. Анан ар бир пиццерия бул биздин эң биринчи эле принцибибиз. Бул жакка тамак ичкен эле келиш эмес, жаңы нерселерди үйрөнгөнү жана ар тараптан өнүгүү үчүн келгенге да. Ошондуктан биз ар бир бурчубузду ошого ылайыктап жасаганбыз. Азыр ошону көрсөтүп беребиз. Мисалы, бул бурчубуз выставкага арнаганбыз да. Ар кандай Кыргызстанда билинбеген, бирок өздөрү деген хоббиге катарында сүрөт тартып же колго сүрөт тартып эметкендер бар. Ошолорду тандап табып өзүбүз анан сурайбыз да, бизге кылса болобу деп. Азыр бул жаш баланын өзүнүн порттан сүрөттөрү да. Анан буга чейин эме Кыргызстандын куштары деген
выставка олгонда, ар бир кушта. Мисалы, көрүчүл, эми бияка келген кардарлар, кейли ошо куштардын кандай аталат экен, англисче аталашы, кандай жерлерде жашашат экен, ушундай жөнүндө дагы билип кетишти да. Анан азыр эми жаңы жылдык даярдоо, жаңы жылдык маанайды тартуулайлы деп кичинекей балатын коздоп койгонбуз. Анан бул жерде көргөндөй кичинекей эми китепканабыз бар да, анан мындан дагы башкасы бар, башка жакта келген кардарлар өздөрү каалаган китептерин алып кетип, окуп, кайра алып келип турушса болот да. Бул өзүбүз эле китепканабыз, бирок кийинчерээк чоңойтолу деп ойлоп атабыз. Ар бир пиццаны биз өзүбүздүн технологиябыз менен кылдык. Ар бирөөнү жасап көрүп, ар бирөөнү жеп көрүп, эметкенбиз да, жагабы болгон кочкордо болгон ундун баарын жасап чыкканбыз. Ошо андай өзүбүздүкүн турат унусу таптыт. Бүт эменин баарын өзүбүз жеп көрүп, өзүбүз жасап көрүп, анан эмелерге сатабыз да, клиенттергечи. Келип бизде уже постоянный клиенттер аябай көп. Биз уже даже, например, шопокко 41 дегенди билебиз ужечи. Чын эле бала кечке эле заказ кыла берет, анан аларды уже кандай экенин билебиз, уже билип калдык, ким бизге көп заказ кылат. Уже сурабаганда эле үндөн эле билип жиберип жүрөбүз иногдачы. Доставка да бар да. Доставка такси менен жүрүп жүрөбүз, ошо чалганда эле уже билебиз все. Даже кандай пицца жакшы болот экенин билип калдык кээбирлерчи. Азыр болсо биз деген кочкор деген пицца, кочкор деген аталалуу пицца жасайбыз. Бул деле чучукту деле өзүбүз эле жасайбыз. Түнчүнө чейин жанаргүл бышырган последний раз. Эми болсо биздин эң сүйлүү пиццабыз кыргыз пиццасы, эт менен жана настоящий кыргыз чучук менен жасалган пиццабыз даяр. Жүрүп эле чай ичебиз. Кочкордо 2.5 айдан бери жашап, ушул идеяны чын жүрөктөн ишке ашырдык. Анан кийин бардык нерсе өзүбүздүн жүрөгүбүздөн чыккан да. Биз эми баягы ачып коюп, акча табалы деген ниетте эмес, өзүбүздүн каалаган нерсебизди кылалы деген ниетте жасадык да бардык нерсеничи. Жаңы жылга карата Жалал абаттыктарга торт жасоочу жаңы цех белек болуп калды. 5 жыл мурда торттун бир гана түрүн чыгарып, үйүнөн эле таттууларды жасай баштаган Бактыкан Абдрахманованын демилгеси ушул тапта бир үй бүлөнүн киреше булагына айланды. Бир кездерде торт жасоочу ишкананы ижарага алып иштетишкен болсо, эми жаңы менчик ишкана куруп, ишкер айым 60 адамды жумуш менен камсыздоодо. Жаңыча шарт менен курулуп, жаңы жылдык таттуулардын бир нече түрүн даярдап жаткан Бактыкан айымдын иши менен кабарчыбыз Осмон Улам Садыр уулу таанышып келди. Мен үй бүлөм менен баштаганмын. Балдарым, келиндерим, кыздарым 6 киши иштейт элек. Анан бир мастер жалдап алганбыз. Ошо 6 жылдан бери ушу иштеп келеатабыз. Кыйынчылыктар болгон, конечно, назад кеткенбиз. Аркага кайра дагы восстановление болгонбуз. Биз чыгарган торт андан сырткары биз эклери, выпечкаларды чыгарганбыз. Келиндерим сатат болчу, базарда эле кыдырып сатат болчу. Ошонтип аста-секин эми ушу күнгө жеттик. Дагы мен кала шүгүр. Анан өзүм да нарагымдан өз сүйөм ушу кесипти. Балдарым да өзүм тартып калган экен. Ушу балдарыбыз менен үй бүлөбүз менен бирге ушу ишти ушу аягына чыгарайлы деп кармаган ишти. Аягына чыгарайлы деп ушу даражага жетип отурабыз. Каймак алабыз, пастеризованный каймак алабыз. Аларды шекерге аралаштырып, өзүбүз холодильниктерге куюп алабыз. Балдар ошо каймакты взбивать этип, мунусу варенка взбивать этип атат. Бул оформление. Торттордун бетиги оформленияга иштетишет. Бул каймактар тортко иштелет. Өзүбүздүн акта кыргыз каймактар. Анан Бишкектен сливки алабыз 38%. Бирде кыздар булар заготовительдер, 3 стол заготовитель иштейт. Буларга заготовительдерге бу жерде
кыздар готовый бисквитти кесип, кыркып, бир формада, бир размерде кыркып беришет. Өзүбүз аппаратыбыз бар, бисквит кырка турган. Торт-торуз өзү 5-6 түр торт чыгат. Мындан өтүп заготовительдер заготовка кылышат. Заготовкадан кийин биз экинчи линияга өтөбүз. Экинчи линияда кыздар промаска кылышат. Жакшынакай кылып, аппак кылып даяр кылып беришет. Ичине да каймак, сырты да каймак кылып даяр кылып, украшенияга даяр кылып берет. Бирде апсыпта кылышат кыздар. Бирде өзү 4 мастер иштейт. 4 мастер тең булар коздойт. Кызматым ушу только коздойм, оформленияда. Оформления кылам тортторду. Ушул жаңы ачылганда киргенмин да. Азыр ушул гүлдөрдү жасаймын, мындай узорлорду жасаймын. Мисалы мынал ушу сливкиден жасалат гүл. Бул болсо немеден, сгущённый варёнкадан жасалат. Өзүмдүн кесибим боюнча бухгалтерлик кесип, бирок ушул өзүмдүн кызыгуум боюнча ушул кесипти иштеп калдым. Мен өзү башка жерлерден, башка кондитерскийден үйрөнүп, кийин ушул жерге үйрөттүм десем деле айта алам да. Мен келгениме 1 жыл болуп калды. Башында 3 ай ученица болуп иштегем. Ошо жетекчилерибиздин жардамы менен үйрөндүм бардык нерсеге. Ошо 1 жылда мастер болуп жетиштим мен ушул даражага. Азыр мен ушу торттордун бетин кооздойбуз. Бардык торттор чыгат, ар бир торттордо өзүнө жараша кооздоочусу бар, ошого жараша кооздойбуз. Мен аябай кубанычтамын ушул даражага жетип иштегениме. Бул жерде айлык акыбыз да жакшы, айлык акыны да убагында алабыз. Кооздогондон кийин анан мына стол весь упаковка. Кооздогондон кийин бирде упаковщикта турат, сразу упаковать этет. Жумушчуларды биз өзүбүз алып, өзүбүз үйрөтүп алабыз. Ученица кылып алабыз. Айлык төлөйбүз, үйрөтөбүз дагы, айлык да төлөйбүз. Анан жумушка таяр болгондо, азыр эми бирде бизде ученицалар бар, үйрөнчүктөр бар. Алар кээ бир киси эми азыраак төлөйбүз, конечно. Алар үйрөнгүчө, анан полный зарплата аларга беребиз. Бирде основно 40 жумушчу бар, муну экинчи залда толук 60 киши бар. Ушул жерде иштеген кыздарды биринчи очередь тазалыгын, цехте иштеп аткан жерден иштөө иш пландарын, келген кеткенин, ошолордун бардыгын текшерем. Кызмат бул жерде иштеген кыздар үчүн, кызматчылар үчүн биринчи очередь здание жаңы. Келгенде эле жумушка, келгенде эле эртең менен саат 8:00-дан 6:00 чейин жумуш күн болуп эсептелинет. Жумушка келгенден, проходнойдон киришкенден баштап чечинип, кийинип, кийимдерин алмаштырганга розевалка уюштурулган. Розевалкадан кийин бизде киргенде сразу колдорун жууп умывальник уюштурулган. Самындар менен колдорун жуушат. Бардык санитардык нормаларды сактаганга бардык шарттар түзүлгөн. Эми эмдиги жылга Кудай буйруса, ишкерлерди көбөйтөбүз, иш орундарды беребиз деп отурабыз. Биз 100 адамга иш орун беришке аракет кылабыз эмдиги жылы. Ошондо Кудай буйруса дагынан көбүрөөк чыгарганга аракет кылабыз. Жаңы технология менен жаңы каймактарды ойлоп чыгарышка аракеттенебиз. Сиз жашаган аймакта уникалдуу кабар болсо, биз менен бөлүшүңүз. Эске салсам, кызыктуу кабарларды сиздерге жеткирүүдө аймактардагы кабарчыларыбыздын эмгеги зор. Биздин чыгармачыл топ өнүгүүгө бел байлап, жаңыча жол издеп жүргөндөргө түзүлгөн аянтча. Максаттарга жетүү ар бир адам үчүн маанилүү. Биргеликте гана аракеттенсек, ийгиликке жетишебиз. Өнүгүүнү өзүңдөн башта. Сиздер өнүгүүгө карай программасын көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.